Айтышайын мен даңа абалкынын шарты менен, аттабай аталардын салты менен. Илинип жуп болуп Изат чыкты, карасам, Изат деген айтышам Изат деген жарчы менен. Жаратканга миң шүгүр айтып турам, жолуктурган жоон топ калкы менен. Ойлосом, экөөң кандай бактылуусуң, 10 алган Нурайымдын арты менен. Ай, мен дагы каруу күчүм сынайынбы, кармашта кайратымды чыңайынбы? Кана, калкым, сүрөп бир демиңди бер, мен дагы топту жарып чыгайынбы? 10 алды Мамбет менен Нурсултаным, ортого салып атып Нурайымды. Муну билсем, мен делең үйгө таштабай ала келмек экенмин жубайымды. Ай, мен дароо элең айтышкан өтөйүн, бүгүн айтышпай койчу күн беле, тамашалап дагы да тартышпай койчу күн беле. Тиш кагып турган Изатым бул, билбем, тикенек беле, гүл беле? Жана бажам менен айтышкан, мага жуптап койду ким деле. Мендей болгон балаңды жакшылап сүрөп койгунуң, мендей кара балаңар финалга чыга бербейт күндө эле. Мына маарага калдык чукулдап, маңдайда терлер тамчылап. Калкыбыз сүрөн дем болсо, биз калмак белек алсырап. Кыялы менен акының бүгүн кыйла жерге талпынат, эргисе төкмөң акындар эчен асыл ырлардын элесинде калтырат. Дагы да тоолор жөнүндө бүгүн даамдуу сөздөр айтылат. Кыйлаң эл көңүл бурушса, кыйкырып сүрөп турушса, кызыктуу айтыш жасайлы биз да, кызыл тилдерди камчылап. Эми мен Изат жака карайын, жакшылап ырдап алайын, жакшысын сөздүн табайын. Ушул жашка келгенче мен сулуунун көрдүм далайын. Мундузбек Кунасов агам айткандай, азыр тобунан көбү кыздардын тобогулар кеп сүйлөйт. Томолок болуп турса да, алар топ модель болом деп сүйлөйт. Азыр ботекс кылып, эринин болтойтуп алган кыздар көп, колго тийбес жерлерин колтойтуп алган кыздар көп. Жасалма күлүп, кубанып, жасалма кылып чыгарып, анан томпойтуп алган кыздар көп. Жасалма жасап, өздөрүн анан койкойтуп алган кыздар көп. Азыр бир макияж менен көчөдө калкым кыздардын баары көк сулуу. Бети башын жууса эле, байкуш күйөөсүз калмак көп сулуу. Бирок бул төкмакын Изат башкача, мунун төгөрөгү төп сулуу. Түтүн болуп быкшыбай бул жайнап турган өрт сулуу. Жайнаган элдин алдында жамагыңды төк, сулуу. Ишиңди Кудай оңдосун, Жараткан өзү колдосун. Мына бул жамгыр басып баратат, карачы кара булактын ордосун. Түгөлбай атам бар жерде жамгыр кантип болбосун? Кымбаттуу журтум, дагы да кызыңар чыктың алдыңа. Финалга акын азайып, фильтрленип калды да. Сүрөнүң менен, агайым, сүрүлбөй чыктым алдыга. Карегин көрсөм, кубанам мен, кан кошулуп каныма. Көзүм элген ыр төккөн, ушу көз тийбесин о багыма. Кашыңда кыздан мен жалгыз. Туугандарың эркегиң, жалгыз кызың колдосоң, жарык болот эртеңим. Байтерегим, кыргызым, бутагыңда бүр ачкан бир гүлүңмүн мен сенин. Кеткиси келбейт кыйылып, мындай керемет жерим көрсө ким. Бактылуу элбиз, эгемен ошо басып жаткан о жеркен. Жике жасанбаса да, ар жаздай сүйкүм гүлөңү болтойту деп кыздарды, колтойту деп кыздарды Жылдызбек акын күлөбү. Бирок жалган эмес, чындык го, сага окшогон жигиттер ошо жасалмаларды сүйөрү. Жасанганда жагынан, жасатканда жагынан, сенчиге жалгыз эле кыздарга такпа күнөөнү. Азыр кабыландай жигиттер каш терип, бетин боёшуп, ошо корейсти туурап жүдөдү. Итиркейин келбейби сен иймекчең көрсөң бирөөнү? Эр мүнөз болсо жарашат ушу эр Манастын түлөгү. Болтойгондорду тиктебе, жике бай болгон соң өзүңө бүлөл. Керемет жердең, о калкым, керемет болдуң ушул күн. Мына туратынан кутулсам, минтип бажасына тутулдум. Эрегишип экөөң эмне эле мынчаң кутурдуң? Бүгүн агайым берген дем кандай, айтышып аткан жер кандай? Бир күндөн эки бажага бир чыккан Изат, бактылуусуң сен кандай? Мен ак комуз кылын толгоймун, мен анын да жообун болжоймун. Ал ырас турат турмуштагы бажам да, ал менен турмушта күлгү ойноймун. Сага мен кыз сөз салып аткан жерим жок. Турат менен тияктан бажа болсом да, бияктан бажа болбоймун. Ой, Изат, анткениң, Изат, сен кимсиң? Азыр 36дагы селкимсиң. Сезимди козгоп ырдасаң, бүгүн сен деген жүрөк серпилсин. Каалабасаң бош эмес, кааласаң, Изат, эркинсиң. Азыр олтурган менен назданып, дагы бир 30 жыл өтсө кемпирсиң. Анан ойлончуң, Изат, мен киммин? Ырас, өзүң айткандай үйлөнгөн, бирок эркинмин. 30 жыл өтсөң арадан, мен ошондо келет серпилгим. Ошондоң ашат кем 60тардан ажары чыгып көркүмдүн. 60 жашта канжан таяк мөрдүң алган билесиң, мага да керегиң эмне кемпирдин? Эмиң экөөбүз мына бул жерди карасак, мына бул жерде карасак, кол чатырын жерге түшүргөн агабызды жамасак, башын жерге салып алыптыр өттү деп чиркин балачак. Бирок мен 60ка чыккандан ак мөрдүң алмакмын деп койсом, ажамды, атамдын үмүтү жанып баратат. Көргөн билгендеримди кошкум келди жамакка. Акындар деген ушундай ар сөзүн салат санатка. Силер күндө эле келе бербейсиңер ушул Кара Булак тарапка. Анан атамдын ак мөөрү алгын деп койсом, өңүңүз өзгөрүп атат заматта. Ак мөөр албай эле коюңуз, антпесең ыңгайсыз болуп калат да. Элестеткин, атаке, чоң атам уулду болду деп неберелериң үйдөгү роддомго бала көрүп баратса. Эмиң изат тапкандай, изатты карап олтурсам, бир аз айтышкандан качкандай. Бирок айтыштын ак жылдызың аталган бул да, сен дагы болдуң ак таңдай. Экөөбүздүн айтышыбыз карачың эл журтума жаккандай. Кызыгып карап атышат тим эле кымыздың ичип таткандай. Анан сол жака Жумакем келген турбайбы, сизди да кошуп ырдайлы. Көргөнүн айтып ырдаган импровизация деп коет бизче мындайды. Ага, сөзүмө көңүл буруңуз, өзүмө көңүл буруңуз. Мынакей төкмакындарга сиздин көрсөтүлдү сыйыңыз. Сизге даң урмат сый болсун ушул жерден айткан ырыбыз. Азыр Кыргызстанда толгон байлар бар, сиз алардын баарын жыйыңыз, аларга айтып чыгыңыз. Алардын дагы ойлорун сиз айтыш жака буруңуз. Айтышты жыл сайын кылам дебестен, буйрусаң ай сайын кылып туруңуз. Ал үчүн толгон токой байларга ушул айтышты токтотпой бир эстафета кылыңыз. Таң атып кайра кеч кирсин, жубайың менен башыңар жеке бир жаздыктан эскирсин. Ошо карыбай калган армандан ошо карыган күнгөңө жеткирсин. Эй бала. Айтылсын элге газалым, элим айтышып чериң жазамын. Ардактуу элим, көп жаша, минтип акынга бурган назарын. Кайгы эмес кубанычтарга минтип кайнап турсун казаның. Көңүл тынч өмүр сүрөлү, биз көрбөйлү турмуш азабын. Элим, жүзүңдү күлкүң уялап да жүрүп турсун базарың. Көктө тууңдайым желбиреп, элим көйгөйдү билбей о жашагын. Кадамың элден үзүлбөй минтип Кара Булак шаңдансын. Жумакемдей агабыз төрүңөң акын чакырып, кучагың кенен жайгансың. Акындын баарын бүт жыйып таң айтышка миллион сайгансың. Өзүңдөн үлгүң алышып, өзгөлөр дагы жандансын. Жылдызбек акын айткандай, ар жылың ушуң айтыштар өтүп, ушул айтыш эстафетага оң айлансын. Агайын элдин астында арбын жолуң айтышка, айтылуу эл аман менен мен аспабы жок жанчышкам. Кемпир деп кордой баштады, мен эми кетет окшоймо айтыштан. Жеке кыска кайры убакыт. Айтыштан изат кетпеңиз. Бугурум. Дайыма күбө болсун кенен жер. Ушул айтышка келгендер, булар ааламдан да кенендер, океандан тереңдер. Алакан чаап койгулаң, Изаттың айтышта калсын дегендер. Өзүң аял заты болсоң да, эркектен калышпастан чуркадың. Анан Жумадилдей атама, карачы журттуң да чыкты бул сабың. Буйруса, Жумадил агам каякта, жулкунуп тулпарга окшошуп, буйруса далай чуркагын. Айтышка миллион сайсаңыз, буйруса миллионго жетсин урпагың. Баракелде, рахмат, убакыт. Ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуздар. Экинчи жуп Изат Айдаркулова жана Жылдызбек Төрөканов болду.